Деп атат. Башкадан келдиңер. Эми мына бүттү деп өзүнүн жери кылып койдуңар олорду. Жери эмес, зона затопления. Кыргызстанда силер өзүңөр ушундай кылсаңар, олар угуп туруп эмне кылат анан кийин? Граница эмес, зона затопления. Окугансыңар го баардыгыңар. Ким берген буну, акмак? Ал интернеттен көрсөтүп атат, граница алар ол эми барактар өтүп кетип баратат. О, көзүн аргы бетте турат олар. Өздөрүнүн картасында турат. Азыр базарга эле интернеттен көрсөтүп атат азыр. Уже бул жак чечилген да, туурабы? Такталган. Мен эч ким Бияк уже чечилген экен бул. Просто түшүндүрүп кой десем, силер эми Чечилген кылып, граница эмес да бул. Чечилген кылып. Бийликтин өкүлү. Качанга жер сатасыңар? Персонально сиз жооптуу эмессиз бул ишке. Но бирок сиз бийликтин өкүлүсүз, туурабы? Райондон атайын келдиңиз, ушу эл менен жолугуп, ушул маселени чечем деп. Значит, элдин арашын туура кабыл алган. Жок, мен бир нерсе демейм, болсун, майли, мен барып айтайм деген үчүн деген. Чечилген, кете берди дегенге келтирип коюп атат. Сиз андай дебейин. Чечилген деп атат. Токтоп турсун, мына ишканасы токтоп турсун дагы, барып Анда, жерге жеткизип. Эгерде срочно карап турабыз. Эгерде биз азыр жерде турган болсок, булар өздөрүн дагы баштайт. Атыш чыгат. Дагы баштайт. Эртең дагы биз эл көтөрүлөбүз. Анан стычка чыгат. Туурабы? Баткенде болгон окуяны жакшы билесиз да. Сәл көзүңүзгө элестетип бересиз да, ошентип отурган атка мине. Токуз фалакат. Ал Кудай кылбасын аны нерсе. Көрсөтпөсүн. Вдруг чыгып кетсе, билбейм, кыйла-кыйлаңар жок. Биз силерге айтабыз, силер дальше айтып келесиз. Мен болду, машина сиз сөзүңөрдү акимге, башкага айтып барам да, башка айласы Сиз жок. акимде башканы алып келиңчи, маерге сүйлөшөлү эл менен. Губернаторду ошол Канчалык эле ушунча эл жашап атып, чебей койду. комиссияны чакырың. Мына мыналарды токтотуң, мына солдаттардын эмеси айткыла. Битекте солдатты маерге койгуламы? Токтотуп турсун ишти. Убактылуу, убактылуу. Убактылуу токтотуп турсун. Пока келип солар чечип бермейинче. Анан Өз башынча кылып олар ам ишти баштаган болсо, биз ам өз башынча кылышыбыз керек. Эмеге чыгайлы, Диниш. Өмүрбек эле чыгайлы. Мундагы сөздөр бар эди. Мындан кел бирдеке десин. Келет мага чакырган болсо. Учпасак болбойт, анан биз менен чечилбесе чыгабыз. Азыр 10 кылып кеттик, бир баштаган болсо. Баштайт азыр. Токтобосо, мунусу токтобосо болот. Элдин колунан.